Атасы Тейтбек Курманбекке ат бербей, 40 жигитин тилдеп, Курманбекти каргап, 40 жигитин жөнөтүп жиберет. 40 жигити кайтып келип, атасы Тейтбектин ат бербей каргаганын айтып келип, мына ошондо Курманбек кайгырып, бирок 40 жигитке сыр билдирбей, ошол күнү жатып калат. Ошол түнү түшүндө жаман түш көрүп, чоочуп ойгонуп, Канышайга айтып турган сөзү. Алган жарым Канышай, баш көтөрүп көзүңдү ач. Ат бербей атам болду кас, жолашсам жолдош болук эй. Жок эле менде жатындаш, түндө жатып түш көрдүм, түшүмдө жаман иш көрдүм. Жүрөгүмдүн башынан түпөйүл оор муз көрдүм. Ошо көргөн түшүмдөй өз башыма күч көрдүм. Капиле токтоп түш көрдүм, кадиктүү жаман иш көрдүм. Как жүрөктүн башынан кан аралаш муз көрдүм. Бир кадигим түшүмдө карып жанга күч көрдүм. Алтын шаарымды алты айланып алыптыр, 6000 калмак мен жалгыз тегеректеп калыптыр. Канча чышар күн келип, менин жаш өмүрүм карыптыр. Жер жайнаган көп калмак жети айланып алыптыр, 7000 калмак каламды тегеректеп калыптыр. Жин чачышар күн келип, жигиттик өмүр карыптыр. Түндөгү көргөн түшүмдү качырып чыктым кубалап. Мына бу турган калмактар качып берди чубалып. Каарыма чыдабай, катарланып куланып, калмактардын артынан сайып жүрдүм кубанып. Курчап турган калмакты кууп чыктым шаардан. Кушалган чилдей таратып, бириндеттим талаадан. Бурулаң албай алдыма, ой, түшүп бердиң аламан. Жаркырап чыккан күн дебей, жатар мезгил түн дебей, жалтанып качпай күйгүмдү, жан аябай түнүндө жапырып жүрдүм миңдебей. Түндөгү көргөн түшүмдө атым баспай алдырап, качып кетер шайым жок. Ой, кара тер басып шалдырап, калмактардан камалып кала бердим каңгырап. Түндөгү көргөн түшүмдү көдөндү найзаң аралап, көкүрөктү жаралап, көдөнүмдөн кара кан көп коюлду салалап. Көп калмактар жанымды кыйнап турду камалап, жүрөктү найзаң аралап, жүлүнүмдү жаралап, жүрөктөн каным салалап. Жер жайнаган калмактар жер таянтты камалап. Көргөн түшүм, Канышай, бул эмне болучу? Көкүрөктө сана көп, көңүлдөн түп жоручу. Калмак келсе кокустан, каламда жазган шорбушу. Курманбек түшүн айтып өттү. Канышай жамандык жакшылыкты тең санап, чачын тарап, Курманбекти карап, көргөн түшүн жакшылыкка деп, мына ошондо жооруп турган жери. Адамзат уктаса, ой, ар бир түркүн түш кирет. Түбөлүгү түз болсун, түштүн жайын ким билет? Азамат эрдин башында, ой, ар иш түшөт миң ирет. Түндөгү көргөн түшүңдү оңдоп тургудай ишиңди томолото сайыпсың түбүнөн кектүү кишиңди. Кара таандай калмакка кайрапсың болот ишиңди. Кабиле. Адилет көргөн түшүңдү, каалаптыр Кудай ишиңди. Оңгосунан салыпсың оюңда кектүү кишиңди. Жалпы калмак келсе да, жаныпсың болот тишиңди. Көдөндү найзаң аралап, көкүрөктү жаралап, көбүктөнүп кара кан көп куюлса салалап, күчүңө батпай көп калмак качат экен талаалап. Жүрөгүң найзаң аралап, жүлүнүңдү жаралап, жүрөгүңдөн кара кан агып турса салалап, жүзүңдү көргөн көп калмак качат экен талаалап. Кубатың кетип калмактан куруп калып жүргөнүң, куу талаада бөрүдөй уулуп калып жүргөнүң, калмакты сайып салыпсың, касташаарга душман жок, ханым, өзүң жалгыз калыпсың. Караңгы кетсең бул жерден, жарык келет экенсиң, касташканың калмакты алып келет экенсиң, аман барып, жаркырап кайтып келет экенсиң, касташкан жоодон тындым деп жалгызым айтып келет экенсиң. Жорugан түшүм кут болсун, туруңа туйгун куш консун, таалайыңа, жалгызым, талабың туура туш болсун деп Канышай Курманбектин түшүн жооруп жатты. Курманбектин 6 жашар баласы Сейитбек уктап жатып, энесинин сөзүнөн ойгонуп, муну ошондо ойлонуп, атам калмакка барам деп түш жоорутуп жатат. Атам кайгылуу, ажал жетип калмактан өлүп кетсе, өзүнүн баласына ат бербеген куураган чал мени оңолсун деп ойлойт беле. Андан көрө өзү менен жөнөйүн, өлүп кетсе, колум менен көмөйүн, өлбөсө, өнөрүн көрөйүн же ажал жетип күн бүтсө, мен дагы кошуп өлөйүн деп Курманбекке баласы Сейитбектин ошондо айтып турган сөзү. Арманын уктум атамын, айтканын уктум апамын. Көңүлдүң ачар сөз эмес, укканыма капамын. Көңүлүм өспөй жаш калып, көзүмдү кимге сатамын? Көтөрөң албайт балапан, көркө чалдын чатагын. Көз ачык калсам мен жетим, кимге барып батамын? Өз баласын каргаган чала чабы көңүлдү. Эне атамдын сөзүндө санам эки бөлүндү. Чалдан курдук тарткычы, тилеймин жаштап өлүмдү. Курманбектин уулу деп кургак сөзгө семирбей, атанын ордун аздырып, жаман чыкты дедирбей, андан көрө жөндөйүн, өлүп кетсем, өзүңдү колум менен көмөйүн, ажал жетип күн бүтсө, мен дагы кошо өлөйүн. Ат бербеген анткор чал антпесе, чыгарбайт го үнүңдү. Чырымтал кезде жаңылтып, жалганчы кылар тилимди. Атасын тартат түбү деп, тургузбай басат чилимди. Жакшы атанын даңкынан жетимдик менен кургалып, көргөн күнүң курусун, жетим жесир тул калып. Чалынбайм чалдын торуна, жаш экенде мен карып, андан көрө өлөйүн, ой, өзүң менен бир барып. Кара атыңды минейин, ой, калмакка кошо кирейин, качырышып сайышсаң, каралдың болуп берейин. Каруум келсе, калмактын бир четинен сүрөйүн, жакшы ат берсең, минейин, жашты кылбай кирейин, жашта болсом ала кет, атаке, тилегиңди тилейин. Күчүң кетип баратса, күрөңүңдү сүрөйүн, кошо кетем, атаке, жок кезинде күндөйүн, калмактарды качырып сайганыңды көрөйүн, ажалың жетип күн бүтсө, өлүп кетсең, көмөйүн, ала кет жалгыз балаңды, өзүңдөн калбай жөнөйүн. Курманбек баласынын сөзүн угуп, муңайып, каңырыгы түтөп, кучактап алып, мууну бошоп, бооруна кысып, чырымтал этиң толо элек. Чарпышаар малың боло элек, кабырга сөөгүң толо элек, кара таандай калмака кагышаар малың боло элек деп, жаш баланын көңүлүнө түшүрүп, алдап соолап уктатып койду. Алты дарбазалуу коргондун бир дарбазасын ачып караса, калмактар түн жамынып келип, 6000 аскери алты курчап алыптыр. Курманбек душмандын басып калганын көрүп, ошондо 40 жигитине карай айтып турган сөзү. Айланайын, жигиттер, баш көтөрүп салам бер, көзүңдүң ачык байкагын, көбүң баатыр, көбүң эр. Калың жоону көргөндө маңдайдан акты кара тер, жабылып калмак жоо келсе, жатып алуу жарабас. Жан бурадар жигиттер, жалпы туруп көзүңдү ач, кара таандай калмактын кара суудай канын чач. Алтын куз каламды алты айланып алыптыр, 6000 калмак түнүндө тегеректеп калыптыр. Курманбекти чабам деп калкына кабар салыптыр. Алтын ооз ордонун эшигинен карадым, үстүмдөн баскан душмандын көрүп келдим каранын. Кылычтан канын чубуртуп, кыргынды жокко саламын. Адалды жесе бир жеген, арамдыкты билбеген, атышар жоонун уккандан аттанганча дүрбөгөн. Айлап чыксак калмактын айлынан чапчу түрменен, жанаша жүрсө жаркылдап жан жолдошум 40 жигит. Айбыкпаган душманга ак жолборсун 40 жигит, кайра качып каргашам иш болбосун 40 жигит. Калың калмак жубасты, барасыңбы, жигиттер? Баштагыдай тилимдин аласыңбы, жигиттер? Же баш көтөрүп жооп айтпай каласыңбы, жигиттер? Барсаң, жигит, сырыңды айт, байкайын ички чыныңды айт. Ажал өлүм келбесең, адам уулу жыгылбайт. 40 жигитимден бербей, о, кызыбай душман кырылбайт. Тилин алсаң каныңдын, анда эле 40 жигитим камындын. 40 жигит калмактын кабарын угуп, көңүлдөрү бузулуп, телтөр атты минсе барсак болоор эле, телтөр аты жок. Курманбектин мингени жаман ат, тирүү калаары же өлүп калаары белгисиз. Бир Курманбек деп жүрүп, кыркыбыз тең кырылып кетпейли, андан көрө Курманбектен кетип, атасы Тейтханга өтүп алып, жан сактайлы, ошентип күн көрө берели деп акылдашып кеңешти да, жоого чогуу барбады. Жада калса Курманбекке жооп бербеди. Ошондо Курманбек жигиттерине карай дагы бир үмүттүү айткан сөзү. Уятын баспай калганда, уят которуп бергиле, кечиктирбей жаңылап бат которуп бергиле. Жатындашым жок чиркин, жалгыздыкты билгиле. Коштошподуң ханыңа, карабадың алыма. Ажал жетип өлбөсөм, көрүнөмүн барыңа. Көнүңдү бузуп, 40 жигит, жолободуң жаныма. Ойлосом кетет дарманым, ичимде кетер арманым. Үйүмдөн баскан душманды эмине бирге барбадың? Уят ушул барыңы, ушул сапар калганың. Өмүрүнчө бир жүргөн, көңүлдү жазып күлдүргөн, калмакты чапсам кошо чап, касташкан жоону бүлдүргөн. 40 жигитим сен элең, кызыгымда доор сүргөн. Калмактар келип камаса, чабамын деп самаса, 40 жигитим кылчаңдап, ойлогонуң тамаша. Жолумду тосуп жубалды, жок кылам деп башмалды. Ажалым жетип мен өлсөм, жалгыз балам жаш калды. Күлүгүм баспай калганда, күлүк берген 40 жигит. Күйүп тартар кезимди билип келген 40 жигит, күч кубатты кетирбей кирип келген 40 жигит. Атымдын жайы жогунан, ак найза түшсө колуман, кылычым түшсө жаныман, калканым түшсө далдыман, 40 жигит сенден башка жок, кылчаңдабай не кылам? Же баштагыдай калмакты олжо кылып аламбы, же өлүп кетсем көмүлбөй как талаада каламбы? Барбасаң жакшы багып ал аркамда, ой, жалгыз баламды. Жаман айтсам, жигиттер көңүлүңөн алат деп, келе албаса, барбаса, өзүндө калсын алат деп, өзүнүн жанын калкалап, бул какбаш шалга барат деп, ичинен баатыр ойлонуп, сыр билгизбей коштошту. 40 жигиттин барына кайта келди Курманбек жалгызынын жанына. Жоо жарагын шайланып, кылычын белге байланып, колуна болот найза алып, коштошуп турат жарына. Ой, алган жарым, канышай, акыретти таанышай, ажал жетип мен өлсөм, арстаным деп жулкунуп, айнектей бетиң жыртылып, бейбагым Аллага кылбан алышай, кыз алган жарым, канышай, кыяматтык таанышай. Кыяматка мен кетсем, кандай белиң буунуп, кызыл канга жуунуп, кургурум Кудайга кылбан алышай. Алып келчи, канышай, жалгызымды кучактап, көзүмдүн жашы бурчактап, оорума басып сүйөйүн, кара таандай калмакаң, анан ылачындай тиейин. Ой, алып келчи, жалгызды кучактап алып өбөйүн, кубат кылып жөнөйүн, сандалатып калмактын алды алдынан бөлөйүн, кыргын салып кылычтап, кызыл канын төгөйүн. Кучактап алып баласын Курманбек баатыр булкулдап, кайгысы күчтүү канышай, катар ыйлап солкулдап, коштошуп колун кармады, жакын калды жөнөргө. Ачып койгун, канышай, үч кабат темир дарбаза, кесири болор үйүмдүн, баскан жогу барбаса. Кайтып эсен келермин, баштан ак жол тоюн кармаса. Канышай ыйлап буркурап, колуңду жайгын, арстаным, көңүлүмдү сергитчү, көз жетпес бийик асманым. Катын менен балаңды кайгылуу күнгө таштадың, кыргыз, кыпчак эл турмак, кылымга кетти дастаның. Кылкылдаган калмактан кыран элең шашпаган, мындай эчен шумдукту көп өткөргөн төрөсүң. Кош аман бол көргүчө, Кудайдан тилеп жатайын, курдашым, өзүң келгиче. Теке жоомарт, тил торат жок, жалынсыз ичи кызыл чок. Кой күрөңдү минип, найзасын алып, кылычын белге тагып, кирген буурадай чамынып, айбалта доолбасын жанына байлап камынып, түндөн таңга оогон убакта Курманбек баатыр кой күрөңдү минип, мына ошондо ок өтпөстү кийип, кара таандай калмакты качырып чыккан жери. Жараткан ишим оңдо деп, Курманбек чыкты качырып, калмактарды жапырып, карынан калмактар качып чыкты шашылып. Тел туруп атты минди деп, тирүү коет кимди деп, кызыл кандын агызып төгөт го биздин жинди деп, кара таандай калмактар качып барат кайгы жеп. Шаардан чыкты суурулуп, кара жандан төңүлүп, качып жүрүп кырылды канча бири бөлүндүп. Курманбектин кой күрөң куштай сызып жүгүрүп, сүрүп чыкты калаадан, кыргын салды талаадан, кылычынын изинен кыргын таптың аламан. Кылкылдаган калмакты карыш кырдай талаган, жердин жүзүн чаң кылып, жолдун изин аң кылып, калмактардын баарысы айла таппай камалып, бала баатыр Курманбек кырып барат жаланып, кайра тартып калмактын качырары жок болуп, кээ жерлерде Курманбек тура калат токтолуп, короз моюн кой күрөң ок жыландай октолуп. Кызыл канга малынып, качып чыкты калмактар. Адырлуу тоого жабылып, күнү түнү сайышып, күч кайратын үрөдү. Касташканы калмактын караганын күрөдү. Өртөшкөндөй басылды калмактын жалын жүрөгү. Адатыма келдим деп, азабыңды бердим деп, кара таандай калмактар сырыңдын алган эрмин деп, кармаган экен кадимкиң алалым алчу белгим деп. Найзанын учу калкылдап, кылычтын мизи жаркылдап, хан Курманбек баатырдын ал оюнда жок тартынмак. Калмактардын бардыгы качып жүрөт сандалап, хан Курманбек баатырдан кара жанын далдалап. Жолборс жүрөк Курманбек жоготом деп жоосун чап, калмактын каны калтарып, кайра тартып жалтанып, ой, кайдан баса келдим деп арман кылат тамшанып. Бара жатат Курманбек канын төгүп, баш жарып. Качыраң албай калмактар кайрат кылып жыйылып, кыйырдаган чүкөдөй кыркасынан кырылып, кой күрөңдүң азыраак салдырып салкандап. Мындан кийин кой күрөң сыр билбеген мал эле, баралына келгенде бул телторуң атча бар эле. Жашты кылып жалтанып жүрбөй калчу жан эле, эс алдырып күрөңдүң андан кийин кирейин, сары башыл калмакты саярымды билейин. Аралап кирип калмактын аркы терки жерейин, өлгөнүнөн калганын кара шаарга айдайын, кылыч менен найзаны кызыл канга майлайын, кырчылдашар душмандан минтип көңүлүмдү жайлайын. Курманбек кой күрөңдүн терин кургатып, сууту оңдоп алып, анан кийин кыргын салайын деп түшө калып, атын ары бери жетелеп турду. Калмактын ханы Дөлөн кайра тартып тура калып, дүрбү салып, Курманбектин мингени жаман ат экен, телтоор ат эмес экен деп таанып, ошондо калмактарды карай айтып турган сөзү. Калың калмак элдерим, кадиксиз адис мергеним, кара шаар Камбылдан камыныша келгеним, жаман атчан Курманбек жаңыдан таанып бегдедим. Курманбектин мингени телтоор ат эмес, жаман ат, колго түшөт эмеле Курманбек баатыр аманат. Түбөлүгү таанылды, тирүү кетпейт саламат. Курманбектин мингени телтоор ат эмес көрүндү, астында минген ат баспай катуу бүлүк салам деп. Түш эңкейип кеткенде, бешимге болжол жеткенде, аты баспай алдырап, туруп берет жалдырап. Аты жаман Курманбек амалсыз маған алдырат деп турганда, хан Дөлөн кууп кирди. Курманбек аркасынан камынып, кара таандай калмактар кайрадан качты жабылып. Телторуң атты мингендей тизгин жыйбай чамынып, түзгө түшсөң алам деп, түгөтө кырып салам деп, түздөн кырып калмактын түпкү жайын табам деп, кууп кирди калмактын адырмаң адыр сабалап. Качып барат калмактар кайра тартпай талалап, кыргын салып Курманбек кетип барат аралап. Камчыланып теминип, аты баспай жайы жок, капаланды Курманбек, кадимкидей жайы жок. Качкан менен Курманбек кутулуп кетер жайы жок. Камчыланып теминип Курманбектин кой күрөң баспай келет демигип, Курманбекке жеткирбей кутулду калмак элирип. Бир убакта кой күрөң таноолору бырылдап, такымдан тери шырылдап, куйрук жалы булактап, кулактары салактап, камчыланып теминип, эки буту шалактап, туруп калды кой күрөң дабыраңдап, калдактап. Хан Курманбек ошондой кылчайып артын карады, 40 жигитин санады. Көрүнбөдү көзүнөн. Ал 40 жигиттин караны, акылсыз турган 40 жигит аталып келер болсочу, кечиктирбей камынып баталып келер болсочу, калмактардан камалган ай карып көнүм толсочу, күрөңүн баспай калганда күлүк берер болсочу, күчүмдү улап 40 арам кирип келер болсочу, көмөлөнөр кезимди билип келер болсочу, калмактан аман кутулуп капалуу көңүл толсочу, ажал кетип мен өлсөм, ажыратып көмсөчү, атасы башка арамдар акылыма көнсөчү, атым баспай алсырап турганымды көрсөчү, бир туугандай барыңдың асырадым жашыңан, мен кириптер болорду өксүдүңөр кашыман, өзүм менен бир таткан тузум урсун башыңан, атым бербей уулунаң атамдын көөнү бузулду, аталаштай 40 жигит кылар ишиң ушулу, кызматымдан тартынып 40 жигит сени тузурду, билишти го калмактар атымдын баспай калганын, аты жаман мен карып ичимде кетер арманым. Курманбек айласы кетип, аты баспай найзасын жерге таянып турду. Калмактардын ханы Дөлөн Курманбектин маңдайына келип алып, муну ошондо кекетип: «Тел тору кайда? Бизге чогуу барбайсыңбы дагы, бүлүк салбайсыңбы?» – деп кекетип салам берип айтып турган сөзү. Ассалому алейкум, хан Курманбек, аманбы? Амандашсам жаманбы? Көсөм элиң талыбас, көргөнү келдим чамаңды, кыргын салып калмакка барбайсыңбы, Курманбек? Жылдагыдай алымдың албайсыңбы, Курманбек? Кел, Курманбек, элдикке жеткирсең бизди теңдикке, алымыңды берелик, атабыздай көрөлүк, эрегишип жүргөнчө элчиликке келелик, айдаталык мал болсоң арттыралык сиз үчүн, алтын, күмүш, зер болсо дүнүйө бизден табылат, колуңда дөөлөт бар болсо кечип коер бекенсиң же кетпес кегиң бар болсо, тынчтанталык куп десең калкыбыздын арасын, жыргап жаткан тынч элге жылга бүлүк саласың, жыгылар кезиң келиптир, эми кантип тирүү каласың? Жого минчү тел турат жорудубу, Курманбек? Ажал өлүм башыңды торудубу, Курманбек? Алдыңдагы жаманат солудубу, Курманбек? Атаң карик киши эле, бербедикпи, Курманбек? Ажал басып маңдайыңы тердедиби, Курманбек? Аталашың жок элең, атасы башка 40 арам келбедиби, Курманбек? Өкүм тулпар торатты бербедиби, Курманбек? Өлүм айдап маңдайың тердедиби, Курманбек? Өзүңдү тууган жок эле, өчөгүшүп 40 жигит келбедиби, Курманбек? Кыргын салып калмакты жылдан жылга талайсың, кыпчактын малы барсыңып, кызыл ала кылып кылычтын мизин жалайсың, өлөрүңдү билбестен эми да эрдик санайсың. Кайта кайта кыргыдай кандай өчүң калды эле? Калмактардын бүткөнү кыпчактан алар мал беле? Аныгын айтчы, Курманбек, жең атаңдын куну бар беле? Өпкө бооруң аңтара саяйынбы, Курманбек? Өзөгүңдөн каныңды жаяйынбы, Курманбек? Өткөн өчүм көп болчу, алайынбы, Курманбек? Тирүү кармап шаарыма барайынбы, Курманбек? Эл көзүнчө камчылап сабайынбы, Курманбек? Башыңды кесип каныңды жалайынбы, Курманбек? Жалгызыңды өлтүрүп жаңы шаар калаңды талайынбы, Курманбек? Курманбектин мингенин алы кетип бөлүнөт. Качырып сайып түшүрсөм, ажалы менден көрүнөт. Жаңы бышты жазгасы бири чегим ал экен. Бүгүн кечке жүгүрсө, жүрбөй калчу жан экен. Алтай минсе талбаган, жанагың тел тору, атың кайда экен? Теке жомарт эл турат, баатыр кылчу мингенде. Таанылчу эмес Курманбек аралап бизге киргенде. Эми калмак баатыры Курманбектен именбе. Чыңап койгон темирдей, соорусу тоонун сеңирдей. Теке жомарт эл турат, майы кетпейт жем жебей. Өмүрүнчө жүгүргөн ал жүрбөй калды дедирбей. Курманбектин кой күрөң өрүгө чапса курч экен. Өрүнүн сырын билбеген түздөгү өскөн журт элең. Жоонун сырын биле албай, жоонуңду тосуп турчу элең. Түзгө кач калмак түзүлүп, тирүүм жандан түңүлүп. Тоого качып кокустан, кырылбагын бүлүнүп. Адырга чапсаң боюруп, кара тер аксын күбүлүп. Түзгө түшсөң алам деп, түгөнгөнчө барам деп. Кууп кирет Курманбек, анда эле жылдагыдай алам деп. Дөлөндүн сөзүн угуп Курманбек: «Же сенин каның тарткандыр, же менин каным тарткандыр, өлсөм да сени ала өлөйүн», – деп Курманбек Дөлөндү катуу качырды эле. Ошондо кошаңдан алыс түйүлүп, кой күрөңдүн бели үзүлүп, очорулуп барып жатып калды. Курманбек тура калганда, Дөлөн хан качырып келип, найза сайып кетти. Көкүрөктөн кирген найза далысынан чыга түштү. Бир кездей найзанын сыныгы көкүрөктө калып, Курманбек баатыр эстен танып жатып калды. Мына ошондо Дөлөн хан: «Мүдөм бүттү, көздөгөнүм Курманбек көмөлөнүп аттан түштү, эми талаада жатып кыйналып өлсүн», – деп жөнөп кетти. Курманбек жылдыз толгон маалда көзүн ачып, эс алып, туш тарапка көз салып, жалгыз калганына арман кылып, мына ошондо айтканы. Кадырым сурар киши жок, калганым ушу турбайбы. Кадыр түндө түш көргөн арманым ушу турбайбы. Башымды жөлөр киши жок, калганым ушу турбайбы. Баягы түндө түш көргөн арманым ушу турбайбы. Эмгектүү жалгыз турбайбы, жосайган эгиз турбайбы. Жоголчу жалгыз турбайбы, жалтанбаган баатыр баш. Жаман аттан муңайды, жаратпай калсын жалгызды. Жалгыз адам жалдырап алдырат экен намысты. Ат бербеди курган чал, чалыкпас турат чалышты. Ат бербеген капыр чал, алтай кесик орусун. Аргымагың туратты, кулдарың минип жорутсун. Ма бербеген туратың карашыңа союлсун. Ма бербеген олпогуң доронуңа коюлсун. Көрүстөнүң төбөсү 2 күн калбай оюлсун. Мага бербеген тулпарың көрбай кеңе чабылсын. Ма бербеген олпогуң сөөгүңө жабылсын. Мага арнаган каргышың өз башыңан табылсын. Аяган тулпар атыңды кулдарың минип жарасын. Эшигинен жем таппай, элдин көзүн карасын. Ак кепинде баруучу көмүр киши болсочу. Кадырым сурап кашыма келер киши болсочу. Кара көзүм өчкөнчө көрөр киши болсочу. Кара жерди кең оюп көмөр киши болсочу. Эрдин кесе тиштенип, чымындай жанга күч келип, имерилип. Курманбек ойлонот акыл изденип, көөдөнүн найзаң аралап, көкүрөгүн жаралап, көөдөнүнөн кара кан көп куюла салалап, көзүнөн аккан кандуу жаш эки беттен талалап, өйдө турар жайы жок, жылып барат Курманбек. Эсиң болсо дем алып, тынып барат Курманбек. Басарына дарман жок, жылып барат Курманбек. Акылың эсин аярлап, тынып барат Курманбек. Ой, эңиширээк жер болсо, жыгылып кетет куланып, жаратынан жай таппай жатып калат суналып. Таң агарып атканда, тамам жылдыз батканда, барып жатты Курманбек кара жолдун боюна. Каруусу кетип шалдырап, өлүм түштү оюна. Ой, жанталашып суналып, түшүп кетти бир аңга. Талатам деп ойлоду бөрү, чаян, жыланга. Аңга түшүп кетип, жолду көрө албай, аңдын четинен бир жапыс жерди таап, тырмышып чыгып, эс алып, жээгине башын жөлөп олтуруп калды. Кашкар жактан калың кара аң келе жатканын көрүп, Эчен төөгө жүк жүктөгөн соодагер кербенчилер экенин тааныйт. Кербендин алдында 40 жигити бар, кара жоргого алтын жабдык салынып, арылдатып келе жаткан бирөөнү көрүп, Курманбек ошондо башын көтөрүп, айтып турган сөзү. Айланайын, кербендер, алыс жерден келгендер, алсыздын жүзүн көргөндөр, ажал жетип өлгөндү ак кепиндеп көмгөндөр, кагылайын, кербендер, Кашкар жактан келгендер, кара жолдун боюнда кайыпка кайыр бергендер, каза жетип өлгөндү кайыр кылып көмгөндөр, келип көргүн көзүмдү, келип ук айткан сөзүмдү, итке кушка жем кылбай, катарыман кем кылбай, ак кепинде аруу жууп, алгоч салып, белин бууп, ой, соопко жакын болбосоң, көмө кеткин өзүмдү, келип көрө кеткиле нурлуу шейит өңүмдү, ачып кеткин, кербендер, арманда жаткан көңүлдү, итке кушка жем кылбай, көмө кеткин сөөгүмдү, бечаралык, карыптык пешенеме жазылды, келип көргүн, кербендер, көзүмдөн аккан жашымды. Жалгыз атым өчүрүп, жардын боорун көчүрүп, сооптун жайын ойлонуп, жашыра кеткин башымды, көнбөсөң да, кербендер, көрө кеткин жарымды, белгисин айтып берейин, алтын ооз каламды, бирин эрип көрө кет 6 жашар баламды, алганым шорду сурасаң, айтып кой менден саламды. Айланайын, кербендер, тийгизе кеткин пайдаңды, таба албай турам айламды, жүрөгүм канга майланды, көкүрөктөн бир ыкшап сууруп ташта найзамды. Кербендер сөзүнө кулак салып, Курманбектин жанына келди. Бул кадимки Кашкардын ханы Аккан эле. Курманбек досума учурашпаганыма 6 жылдын жүзү болду деп, зайыбы эркек төрөдү эле, баласын көрүп, досума учурашып келейин деп, 40 төөгө кызыл дилде, 40 төөгө кызыл кымкап шайы, 40 төөгө кызыл памил чай жүктөтүп, Курманбектин баласына деп бир кара жорго менен бир кызыл жорго тай жетелеп келе жаткан. Жолдо келатып, Курманбек калмактар менен урушуп жатат деген кабарды угуп, жардамым тиер бекем, жардам бере алар бекем деп, күнү түнү дебей катуу жүрүш алып келе жаткан. Аккан Курманбектин сөзүн угуп, муну ошондо Курманбекти карай айтып турган сөзү. Биздин, биздин дегендер, биздин камды жегендер. Калмактан тартынгай кыз, ар кандай досум болсоң да, карууң барбы таанышар? Караганга жуулган, кагаздай бети куулган, кайсы досум болосуң? Канат жайып эңиштеп учканы турган сонорсуң, кызыл каны чуурган, топуракка жуурулган, как жүрөгү жаралуу, заманасы курулган, сен кайсы досум болосуң? Кекенишкен душмандар кетириптир батыңды, чыдай албай дос дейсиң, чын эле пейлиң жакынбы? Анык мага таанытып, айтып бергин атыңды, алып бергин катыңды, атыңды угуп билейин. Ой, кайрылышар дос болсоң, курмандык айтып жаныңды кудайдан чындап тилейин. Кур эле мени дос десең, анда жолумда кете берейин. Тааный албай сурап, көңүлүн улап аккан токтоду. Курманбек таза немедей шер байлап олтура калып, мына ошондо эчен кырды чыгарып, эчен сырды айтып, өзүнүн Курманбек экенин кыйытып айтып өттү. Ошондо аккандын Курманбекке карап дагы айтып турган сөзү. Жодураган көзүңдөн дагы бир айтчың угайын, жанагы айткан сөзүңдөн. Хан Курманбек сен болсоң, кагылайын өзүңдөн, мен садага кетейин. Кайгыда жаткан кезиңден айнектей болгон көзүңдүн ачыгын айтчың угайын, абалкы айткан сөзүңдөн. Асыл досум сен болсоң, айланайын өзүңдөн, мен садага кетейин араң жаткан кезиңден. Тааный албай турамын, дагы кайта сурадым: кара таандай калмактан кай себептен суладың? Как жүрөгүң жаралуу, кайрыларым сен болсоң, кантип чыдап турамын? Жалбарып найза тепчиген жаралуу экен жүрөгүң, жаман алда жатыпсың, ким экениң билбедим, кан жөткөрүп калыпсың, кайтканбы сенин тилегиң? Куу найзага чиренип, бүткөн бой канга ширелип, жүрөгүңдө найзанын сыныгы турат тирелип. Муну ошентип айтканда башын чайкап, Курманбек сөз баштады термелип: Менин жайым сурасаң, тең туш досуң Курманбек, тентек чал тейит, ат бербей деги эле шорум Курганбек, террордуна канагып, теңирим чындап урганбек, куу найзага чиренген курдашың, досуң Курманбек, куу баш чал каргап, ат бербей, кудайым чындап урганбек, куу найзага чиренип, кубатым кетип турганбек. Мен Курманбек курдашың, атам каргап, ат бербей, көздөн акты кан жашым, көбүктү караган кетип, көрдөй болду бир башым. Мен Курманбек жан досум, сен элең аккан хан досум, аныгын эми таанысаң, аттан түшө кал, досум. Араң жаткан күнүмдө бир кучактап ал, досум. Мен Курманбек дегенде жыгылып кетти шалк этип, алтын купа жүрөгү чыгып кетти жарк этип, көмөлөнүп бек аккан көзүнөн кара жаш кетип, Курманбектин алдына жатып калды суналып. Ой, ала салып бек аккан аркы терки куланып, 40 жигит менен 40 кербен барысы келди куралып. Ой, көңүлдө жок бузуктай, көргөндө көнү кызыктай, Курманбекти бек аккан кучактады мышыктай, мышыктан бетер кучактап, кайтадап кайта кылчактап, ой, жөлөп турат башынан, ак жолугу суу болду көзүнөн аккан жашынан, эчен ирет толгонуп ажырабайт кашымдан. Айланайын, кан досум, кан куюлган койнуңду шалаактатпай, жан досум, жогору көтөр мойнуңду. Калмак менен бет алып, эй, бир көрсөмчү бойнуңду, жан досумдан айырып, жараткан эгем, өзүмдү жалгыз кылып койдуңбу? Э, кече кысталып жаткан күнүмдү кытайга кыргын салганың, кылжайып өчүм алганым, чынма чын канды түшүрүп, кой, кылычтаган балбаным, кыраным, сенден ажырап, курусун жалгыз калганым. Кайтпаган жоодон жалданып, кара кулак шер элең, калдайлаган калмакты каратып чапкан эр элең, Кашкардагы акканга канатым чапсаң дер элең, кылычын чапчу эр элең, кыргыз, кыпчак, кашкардын кара шаар Камбылдан калмакты кошо башкардың. Капилет, жалган дүйнөдөн кантейин, досум Курманбек, ай, ошо кете турган баштадың. Калмактын ханы Дөлөндү жаралуу кылып жалтанткан, Огандын ханы Бакбурду дара сайып багынткан, кыйыгына тийгенди 40 жигитин жабылткан, шилекейин чубурчу тосуп турган колума, хан досум, сени өлдү деп кантип айтам туума? Кандай күнү жол тартып каршы чыктым жолуңа? Мен алыста болсом да, эмедер элең белиме? Ой, жатып калган экенсиң кара жолдун жээгине. Хан досум сениң өлдү деп, кудай ай, кантип айтам элиме? Аккан Курманбеке, кызыл жорго тайымды минбейсиңби, кызыл күрмө шайымды кийбейсиңби, кел кетелик Канышайга, жүрбөйсүңбү деп, ошондо кебин айтат. Курманбек баатыр кетээрине алы жок экенин билдирип, мына ошондо керээзин Акканга айтып турган жери. Атам каргап, ат бербей калдым кара талаада. Менден салам айта бар, каралдым жалгыз балага. Сенин таза жаныңды, жарадар жаным, садага. Кызыл жорго тайыңды мине турган алым жок, кызыл кымкап шайыңды кийерге бүтүн далым жок, кызыл памил чайыңдын иче турган чагым жок, кара жорго тайыңды мине турган алым жок, кара кымкап шайыңды кийерге бүтүн далым жок, кара памил чайыңдын иче турган чагым жок. Мен бул жерде өлөрмүн, өлгөндөн кийин көмөрсүң, алганы шай бейбакка уйгузганы жөндөрсүң. Жалдыраган жалгыздын, досум, жаш калганын көрөсүң. Топурагы чаңдаган турбандын жайык талаасы, туурасы бийик чоң коргон, туйгунун, достун калаасы, туурунда шаңшып ач калган тумшугу жоктун баласы, туюктанып өлдү де душмандын сайган жарасы, топуракка төгүлүп тунарар көздүн карасы, карчыты бийик чоң коргон, хан досуңдун калаасы, какшанып жалгыз ыйлаган мен шордуунун баласы, кабылдап кетип өлдү де калмактын сайган жарасы, кара жерге төгүлүп, ой, кашаяр көздүн карасы. Жолдо коргон көрүнсө, тийип өткүн четинен, жолду ыйлаган жалгыздын сүйүп өткүн бетинен. Адырда коргон көрүнсө, тийип өткүн четинен, 6 жашар жетимдин сүйүп өткүн бетинен. Ой, кыз кезинде жол кошкон, кыяматты болжошкон, алганы шай бейбакка айрылдың деп бир угуз кызыл чар жолборстон, абалы жашта жол кошкон, акыретти болжошкон, айрылдың деп бир угуз, ой, азуусу болот жолборстон. Кубаныш ай, эле турсун ааламды. Эл журтума мен жактан айтып өткүн саламды. Ардактап, жакшы багып ал аркамда жалгыз баламды. Эрбегенден сербеген эбелек башы каламды. Эсиңе алып, жан досум, ой, эл журтума саламды. Ой, камыш башы каламды, калың элге саламды. Каны жок караң калышкан, ой, калың элге жаманды. Заманасы курулуп, чыдабай турат Курманбек. Чымындай жаны урунуп, жүрөгүнөн кызыл кан ургуп ургуп чууруп, онто кирди чыдатпай, нурду жүзү куулуп. Ой, тилден калды Курманбек, сүйлөйүн десең алы жок. Баштагыдай аккан кан, арманын айтар табы жок. Баш көтөрүп козголуп, оңоло турган чагы жок. Башын жумшак баштантып, башына мамык жаздантып, багып турат бек аккан, эки көзүн жаштантып. Алынгандай досум деп, арман менен сөз айтып, ыйлап турат бек аккан. 40 кербенин жигитин жыйнап турат бек аккан, жан бурадар досум деп сыйлап турат бек аккан. Бүткөн бойдун баарысын тазалап, жакшы жуудурду. Береним деп эр аккан белин оңдоп будурду. Айыктырып алуугу эч бир айла таппады. 12, 13 күн болду айланышып бакканы. Күндүзүндө толгонуп, түн уктабай сактады. Түйшүгүн тартып бек аккан досчулугун актады. Курманбек баатыр көз ирмеп, жаным жаман кыйналды, жакын келчи досум деп. Азыраак калды, жан досум, айрылышар кезим деп. Кызматың кетпес өгүмөн, ыраазы болгун өзүң деп. Ыраазылыгын суранып, өлүп бара жатса да, жан досуна кубанып, кан түгөнүп, бетинен суру качып кубарып, кавкардай болгон асыл көз кетип барат унарып. Кыйналдым, досум, соруп ал жүрөгүмдөн найзаны. Таппай жатам, кыйналбай бачым өлөр айламды. Кетирип барат куу найза жанымды кыйнап шайманды. 40 кербениң келгин деп кыран аккан чакырды. 40 жигит деп бакырды. Кыяматтык, жан досум, кылчая турган күн барбы? Айтпайсыңбы акылды же жан досумдун найзасын сууруп алсам макулбу деп ойлонуп, бек аккан тегеренип ыйлады. Найзаны сууруп алды го, артын ойлоп кыйбады. Акыл менен жеңдирип, көзүнүн жашын жыйнады. Бошоп кетип баратат Курманбектин шайманы. Айыктырып алууга аңал таппадың аккан айланы. Ыкшап туруп жүрөктөн сууруп алды найзаны. Колу бутусун алып, кордой түшүп кубарып, кош чөйчөктөй эки көз жумула түштү тунарып. Бурадары Курманбек жатып калды буралып. Көбүктөнгөн көк түтүн чыга түштү бур этип, чымында жаны чыркырап чыга түштү чыр этип. Аккан баштап бардыгы өкүрүп турат чур этип. 40 жигитин таратып, туш тушка ой чаптырды. Турпан менен Кашкардан түрдү уста таптырды. Даярдантып күмбөзүн бүтүрдү кошо чакылып. Күмбөзүн көркөм салдырды, көргөндүн көзүн талдырды. Кереги менен жарагын кең Кашкардан алдырды. Кылычынын сүрөтүн күмбөзүнөн илдирди. Кыямат кеткен досум деп, кызматын жакшы билдирди. Сагана кылып койдуруп. Тананын терең ойдуруп, казыга кепин быштырып, калың элин чакырып, сөөгүн таза жуудуруп, ак кепиндеп салдырды, баш аягын будуруп койду досун күмбөзгө. Күмбөздү салган устанын акысын берип узатты. Хан Курманбек досунан, ой, аянбай кылды кызматты. Алтын буз чоң коргон калаасын көрүп кетем деп, акырет кеткен досумдун баласын көрүп кетем деп, калың кыргыз кыпчактын арасын көрүп кетем деп, 40 жигитин ээрчитип, кыран аккан жөнөдү. Кыямат кетти колунан, кыл жайышар көмөгү, калмактын өлдү колунан, ой, кайрылышар өнөгү. Аккан күмбөздөн жөнөп, Курманбектин калаасын карай келе жатты. Канышай күнүгө мунаранын башына чыгып, туш тушка дүрбү салып, ханынан кабары болбогон соң, акылдан танып, кийимчен жатып, табыттай катып жүргөн эле. Ошол күнү да дүрбү салып олтурса, бир топжан келе жатат. Жакындап келгенде Аккан экенин тааныды. Муну ошондо Канышай: «Аккан Курманбекти тирүү болсо, көрүп келе аткандыр, өлгөн болсо, көмүп келе аткандыр. Кандай болсо да ушу жаңылыкты Аккандан угам го», — деген ой менен 40 катынды жанына ээрчитип чыгып, муну ошондо Акканга учурашып, Курманбекти сурап турганы. Айгыядан тамамбы, алтын айнек нур жүздү Аккан, аяшаманбы? Хан Курманбек досуңдан биле алдыңбы кабарды? Күн кыядан тамамбы, күмүш айнек нур жүздү Аккан, аяшаманбы? Ардактап сүйгөн досуңдан, ой, ала алдыңбы кабарды? Кереметтүү жан элең, керектеш Аккан хан элең, бактысың артык далайдан, багынчу эле далай хан. Алтын болуң, ак туйгун, тынарым аман бар бекен? Айчыгың алтын саябан, чынарым аман бар бекен? Айчылыктан көрүнгөн мунарым аман бар бекен? Абалың кандай болду деп сурарым аман бар бекен? Күмүш болу, көк туйгун, тынарым эсен бар бекен? Көлө көлү саябан, чынарым эсен бар бекен? Күйүтүң кандай болду деп сурарым эсен бар бекен? Күнчүлүктөн көрүнгөн мунарым эсен бар бекен? Көрүнбөсө жалгызым, ой, кандай күндө калды экен? Тирүү болсо келет деп, тилегиңди берет деп, өлгөн болсо жалгыздын айтып койгун аныгын. Өзүң келе жаткандан алыскы жолдон тааныдым, баштагыдай белиң жок, басыгыраак калыбың, баш көтөрбөй муңайып, жашыгыраак калыбың. Хан Курманбек досуңду тирүү болсо көрдүңбү? Ажалы жетип, күн бүтүп, өлүп кетсе көмдүңбү? Анык өлсө досуңду же угузганы келдиңби? Корксо жүрөк айрылбайт, колдон кеткен кайрылбайт, сүйүнсө маңдай жарылбайт, тагдырдын шоруң арылбайт, кеткендер кайта табылбайт. Мен кайгылуу шордуу күн асыл төрө бегинин, ой, аманын билбей зар ыйлайт. Муну ошондо Канышайга Аккандын жооп кылып турганы. Жазуун көрдүм Алланын, көтөрдүм бөлүм салганын, көрбөгөнүм бир арман көк жал баатыр досумдун калмакка кыргын салганын. Жанындагы катындар аяштын колун кармагын, беш тырмагын салбасын, бетин түзүп албасын, беренинен айрылган бейпайга түшө калбасын, он тырмагын салбасын, оң бетин үзүп албасын, оюнунан айрылган отко түшө калбасын. А дүйнө кеткен Курманбек бир деле менден. Саламды бери алып кел, Каныша, бегиңден калган балаңды, беренинен айрылган бейпайда бейбак амамды, арманда кеткен Курманбек, айт эле менден саламды. Алып келчи, Каныша, асылдан калган балаңды, алганынан айрылган, азабын тартып кайгырган, ой, алсыз бейбак амам, ой. Кагышуу, Каныша, кандуусуңдун каласы, кабылдадың, амал жок, калмактын сайган жарасы, кара жерге төгүлүп кашайды көздүн карасы. Кайсы экен, бериң, алып кел, ханыңдын жалгыз баласы, топурагы чаңдаган турбандын жайык таласы, туурасы бийик чоң коргон, туйгунум, достун каласы, туюктандың айыкпай душмандын сайган жарасы, топуракка төгүлүп тунарды көздүн карасы. Кайсы экен, бериң, алып кел, туйгун достун баласы. Жолдон коргон көрүнсө, четинен тийип өт деген, жоодон калган жалгыздын бетинен сүйүп өп деген, бетинен өп сүйөйүн, медер кылып жүрөйүн. Сырттандыгы бар болсо, өстүрүп алып балаңды, калмакты көздөй жөндөйүн, кан өлөндүн өлтүрүп, досумдун кунун төлөйүн. Ошондо Канышайдын жүрөгү кабынан чыга кете жаздап, көзүнүн жашы тала тала, сала сала болуп агылып, ошондо айтып турган сөзү: Анык эле өлсө жалгызым, аялда болсом мен бейбак, аркамда турат ойлонсом арым менен намысым. Адамдын кылар иши биң алганынан айрылып, ары жок жесир калышым, аруу жесир болгучу, арыз жок атка конгуча, жаңыртып эрге тийчи, жазыгын тартып күйгүчү, жаман жерге кор болуп, жалдырап ыйлап жүргүчү, арка чачым тарайын, ажалсыз өлө калайын, акырет кеткен жалгыздын аркасынан барайын, ары жок жесир атыгып, кимдин көзүн карайын? Эй, желке чачым тарайын, жетпесең ажал мейличиң, жарылып өлө калайын, шейит өлгөн жалгыздын жетегине барайын, шерменде жесир дедиртип, кимдин көзүн карайын? Деп ошентип Канышай ок тийгендей тырп этип, уу ичкенде шылк этип, таранчыдай тырпырап, анда санда чыркырап, жанындагы 40 катын жалпыйлады зыркырап, айласы кетип бек аккан, андадан ыйлап буркурап, жанындагы 40 жигит жалпы өкүрдү чуркурап, ой, анык өлгөн экен деп, аркасынан кетем деп, үйүн карай жүгүрүп, үч жыгылып бүгүлүп, үч күрүктү кара бет өз жарынан түңүлүп, кейишин бейбак ойлонот, керегенин башында кыны менен жой болот, кармап алып сабынан, сууруп алып кабынан, үмүтүн үзүп жанынан, чочунбай ажал табынан, как жүрөккө мал демей, кандан мурун жан кетип, ой, Канышай жатып кал демей. Аккан ак кепинде баруу жууп, Канышайды дагы көмдүрдү. Муну ошентип тейит чалды карай жөнөдү. Барса, чал чатырап отурган экен. Салам айтып, Курманбекти угузду. Тейитбек муну ошондо: «Тел туратымдын жаны тынган экен, кудайым жакшы кылган экен, Курманбектин бели сынган экен, рас болуптур», — деп каткырып күлүп кубанды. Муну ошондо аккандын ачуусу келип, Тейитбекке ошондой кекетип кайта салам айтып турганы: Айкыядан кесемби, алтын айнек нур жүздү аяш атам эсемби, акырет кеткен досумдун артынан сени жесемби, күн кыядан кесемби. Күмүш айнек нур жүздү, аяш атам эсемди, Күлүстөн кеткен досумдун, чал сени күйүтүнө жесемби. Алтын жалгын канатың кайрылган чалым эсемби, атын билбей уулунан айрылган чалым эсемби, күмүш жалгын канатың кайрылган чалым эсемби, күлүгүн аяк уулунан айрылган чалым эсемби, алтын зоот күрөкүң сөгүлгөн чалым эсемби, күлүгүн аяк уулунан бөлүнгөн чалым эсемби, уулуну кара санаган, душмандын көзүн караган, сени жакшы көрөбү бул турган аламан, кимиси көрсөң өзүңдү союп кетер талаадан. Чалдын ачуусу келип, менин уулумду угузганы келбей эле, мени өлтүргөнү келген экен го, сени кошо жайлайын деп, кылычын алып катуу жүгүрүп, чаап таштаарда буту тайып кетип, Аккандын калтар кара жоргосунун башын колундагы кылычы шылып түштү. Ошондо Аккандын ачуусу келип, айкырык салып, 40 жигит деп бакырып айтып турган сөзү. Кайда кеттиң, 40 жигит, кармагыла чалымды, кетирди менин алымды, төбөңдөн урган чунак чал, төгө жаздады канымды, тегеректеп тепкилде, бардыгын тытып кеткилде, сакал мурут чач койбой, маңдайына каш койбой, искек менен тергилде, азабын колго бергилде, телдоруң атты ой бек Аккан, акырдан чечип алдырып, ат бербеген какбаштын бутуна кишен салдырып, куйругуна байлады, ою жаман ойронду, ой менен тогуң айдады, оройлугун билген соң ошентип Аккан жайлады, башы калды балдырап, ар мүчөсүң алжырап, теке жоомарт эл турат, каршы терши тепкилдеп, какбаш чалдын өлүгүн карга, кузгун, ит, куш жеп, элинин баары сүйүндү, чала болду чалга деп. Жетилтип туруп, калмактан досумдун кунун кууймун деп, Аккан Курманбектин баласы Сейитбекти өзү менен кошо Кашкарга ала кетти.